Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчү чабандес балбандар. Ноокаттын Насир Нисанов айылдык аймагындагы Чештөбө айылындабыз. Чештөбөгө бүгүнкү чыгарылышта Даништин алдыдагы келишкен шоколадный цветтеги жапма кашкалуу чоң аттын маалыматын беребиз. Эгерде ат жакса, келип көрүп, соодалашып, баалашсаңыздар болот. 2 күн алдын, а жок, бир 3-4 күн алдын ушул жерден бою 1,80дин тегерегиндеги Маршал Кайман атындагы чоң ат тартканбыз. Эми Даништан калган маалыматын сиздер менен чогуу сурайын. Жакса, атты соодалашыңыздар, достор, баалашыңыздар. Даниш, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук, иштериң жакшыбы, тынчсыңбы? Тынч, өзүңүз? Даниш, өткөнкү Маршал тууралуу бир кыскача айтчы. Бастыра бер, такшы. Сен атты бастырып тур дегин. Ал ака, Маршал тууралуу айтсак, Маршалды шеде чыгардык эле. Анан чалып алып эле эмнеге арзан койдуң, путу бир нерсеби деп сурап атышты да. Анан мен айттым, үйгө келип көргүлө дедим. Атты. Үйгө келип көрүп алгыла. Ушуну төрт путун көрүп алгыла десем, келип, үйгө келип төрт путун көрүп алышты, ака. Атка ушуну алган адам ыраазы болду, бирок жакшы пайдасына сатпай атат. Өзүңүзгө. Азыркы учурда дагы сурагандар көп болуп атат негизи. Азыр сурап, сизден хам сурап атса керек. Сурап атат, сурап атат. Эми Маршалдан кийин кайсы ат келди ошондо? Ака, бул ошонун эле шериги, Геркулес, ака. А, Геркулес. Геркулес. А, машалла. Геркулестен сиздерге анда маалыматын берели. Арканкы сан көчтөрүн, аттын мойнун караң, мүчөсүн караң. Жоон ат экен, а, негизи, а? Өтө жеңил анан. Көч марат экен. Ооба. А, эми жашы тууралуу канчасы болуп калды? Жашы тууралуу 7 жашар, ака. 7 жашар. Ооба. Төрт асы экен да? Үч Ушундай асы, болуп ака, эки асы, үч асы да. Үч асы, а? Үч асы, үч асы. А, эми бул эми 1,80 чыккан атка метр алып чыккан элек. Буга метр келдиби, келбедиби? Метр унутуп калыптым, ака. Буга келбедиби? Метри өзү ошо айттым, үйгө келип метрлеп көрүп ала берет. Канча чыгат мунун бою? Бою 1,65ке жакын, ака. Бою 1,65, а? 65. А, жакынбы же? Ушу 1,63кө эме өлчөп алсаң, ошого. 1,63кө. 65 өзүчө, ака. 63үнө жооп берейин анда, а? 63үнө жооп берейин. А, жакшы. Жакшы. Ден соолугун бир туяктарын жакындан көрсөк болобу? Сан көчтөрүн тартып коюң, айландырып, ака, жанына. Бер көрөлү, достор. Ушундай. Ушундай турар, ушундай турар. Өткөн 1,80 ат ушул жерде турган да. Какайып турган жерде бир эле Геркулести көрүп койдук. Туяктарында айып жокпу? Жок, айып жок, ака. Төрт путун тартып коюң, айландырып. Анан эми мындан ары үйүргө дагы ат издегендер болот да, Үйүр дальше. дагы бар, ака. Үйүрү дагы барбы? Үйүргө дагы койсо болот. Үйүрдө дагы жүргөн. Жакшы, жакшы. Бер көрсөтүп коелу мынанда. Аркан сан көчтөрүн тартып. Үйүргө дагы көчмар ат болот, а, жаныбар, а? А, зор ат, ака. Аркан сан көчтөрүн тартың эле айланып. Давай көрсөтөлү. Чатка аякты герилтеп. Жакшы, жакшы. Геркулести канча коесуң эми, Даныш? Ака, баасын жөндүү эле коеюн, ака. Көрүп атасыз го, эми жөндүү коем. 250 000, ака. 250 000. 2800 доллар болот экен, а? Ошо долларга өзүң. 2800 доллар болот экен. Айтылган баасынан кеми болот. Анан Ойлонуп бастырып кой. Доставкалар кандай болуп атат, Даныш? Доставкаларын кылып беребиз. Уюштурулуп атабы? Уюштурабыз, ака. Машалла. Соодага береке. Анан соодаңы берсен, Рахмат, ака. сураганга бер ат да. Ооба. Көрүшкөнгө чейин, достор. Аман туруңуздар.